сөзү чынында Акылдуу мектеп жана смарт мугалим долбоору 2018-жылдан тарта Баткен облусунун аймагында ишке ашууда. Анда мектептердеги мугалимдердин иш аракеттерин онлайн системасына киргизүү болуп саналат. Окуучу үйдөн чыгып, мектепке кайсыл убакытта жетти, кайсыл сабакта отурат, кандай жооп берет, үй тапшырмасына кандай даярданып барды. Мунун баарын эми мугалим гана билбестен, ата-энесине да атайын тиркеме менен түз жетип турат. Азыркы учурда Баткен облусу боюнча 58 мектеп ушу электрондук журнал, электрондук күндөлүк боюнча иш алып барып атат. Бул жылкы пландарыбыз болсо 150 мектепти ушу электрондук форматка өткөрүү болуп саналат. Мен ойлоймун, азыр жерлерде ушул облустук өкүлчүлүктүн өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрүп атабыз. Буюрса мен ойлоймун, бул жылкы жыйынтыктарыбыз дагы жакшы бир көрсөтүш көрсөтөт. Мында балдарын жакындарына таштап миграцияда жүргөн жарандар да балдарынын билим деңгээлин уюлдук телефондору менен электрондук күндөлүк аркылуу текшерип турушат. Жаңы ыкмага өтүп жаткан долбоорго кирген 58 мектептин мугалимдери үчүн атайын кол компьютерлер алуу милдеттендирилген. Чамасы жоктор үчүн бирдиктүү насыя менен берүү да уюштурулган. Эң эле бизге пайдалуу жери бул окуу бөлүм башчылары үчүн расписанияны электрондук түрдө өзүнүн программасы бар, таймтейбл программасынын негизинде даяр кылып түзүп берип коет экен. Ошол программанын негизинде биз кыйналбай туруп мугалимдерге жүктөмдөрүн жазып бере алат экенбиз. Ар бир айылга, андагы мектептерге интернет жеткирүү өкмөттүк программага ылайык жүргүзүлдү. Бирок мектептерге интернет жеткирип койгондой эле аны пайдалуу иштетип натыйжасын көрбөгөндө иш текке кетет деген жергиликтүү бийлик билим берүү адистери билим берүүнүн жүрүшүн санариптештирип, бул багытта заманбап ыкмаларды ишке ашырууну ойлонуп, атайын чечим кабыл алышкан. 1000ден ашык мугалимдерибиз ушул смарт мугалим курсун өтүп, ноутбук менен баардык камсыз болду. Бул абдан мындай бир азыр дүйнө жүзүндө эң бир алдыңкы кетип аткан программалардын бири. Бул 173 өлкөдө ушул программа, нак ушул программа киргизилген программа. 20 жылдан бери IT тармагында иштеп аткан специалисттер иштеп чыккан более усовершенный программа да. Облус боюнча 235 мектеп болсо, анын 233-үнө интернет жеткирилди. Анын ичинен 58 мектеп жергиликтүү демилге менен акылдуу мектеп смарт мугалим долбоорунун алкагында санариптешкен ыкма менен иштеп баштайт. Окуучуларды баалоо, катышуу, сабактын планы, тапшырмалардын баары электрондук ыкмада жүргүзүлмөкчү. Мугалимдер жамааты менен биргеликте ушул долбоорду ишке ашырды.